2021-жылдын 9-июнунда университеттин бешинчи окуу имаратында Зууракан Сарылбекова, таанымал методист жана педагог окумуштуу аттуу иш чара болуп өттү. Аталган иш чара педагогика илимдеринин доценти, профессор Зууракан Сарылбекованын 70 жылдыгына арналган. Маараке юбилярдын жакындары, кесиптештери жана замандаштарынын катышуусунда өтүп, куттуктоо сөздөрү арналды жана окумуштуунун басып өткөн жолун камтыган документалдык фильм көрсөтүлдү. Зууракан Сарылбековнанын 70 жылдык мааракесине арналган иш чара өтүп жатат. Бул жерде эжекебиздин эмгектери бааланып, чыгарган усулдук методикалык иштери көрсөтүлүп, мындан тышкары каалоо тилектер айтылды. Зууракан Сарылбековна өмүр жолунда бир топ ийгиликтерди кылып, бир топ эмгектерди кылып, көптөгөн, көп сандаган студенттерди окутуп, тарбиялап, билимин берип, билимин гана бербестен, адамгерчиликтин, сыйдын, жакшы мамиленин жогорку деңгээлин көрсөтүп, студенттеринен, бүтүрүүчүлөрүнөн, ушул тапта иштеп жаткан ар түрлүү мектептердин мугалим окутуучулардан алкыш, жакшы сөздөрүн уктук. Андан тышкары университеттин жамаатынан проректордун каалоо тилеги, ректорубуздун каалоо тилегин уктук. Андан эми азыр болсо эжекебизге ден соолук каалайбыз. Дагы да болсо иштей турган алы, күчү, потенциалы көп экен. Үй бүлөсү менен бактылуу болсун, балдарынын, неберелерин чоңойтуп жатыптыр, балдарынын жакшылыктары болуп жаткан экен. Эми ошолго байланыштуу биз ойлойбуз, факультетте ушундай иш чаралар, мааракелер көп болсун. Жалпы жонунан кыргыз элине ийгилик каалайбыз, жакшылык болуңуздар. Зууракан Сарылбекова көптөгөн мамлекеттик жана эл аралык сыйлыктардын ээси, 40тан ашык илимий методикалык эмгектерди жаратып, бул күндөрү Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинде эмгек жолун жигердүү улантып келүүдө.